Biz дайыма мамлекеттин кедейлигине кейбиз. Эмне үчүн биздин өлкөдө бала бакчалар жетишсиз, эмне үчүн мектептерде бир партада 4төн окуучу отурат, эмне үчүн биздин медицина алсыз, эмне үчүн биздин жолдор дайыма тешик, эмне үчүн жаңы конуштарда таза суу жетпейт деген суроолорду бири-бирибизге берип эле жүрөбүз. Мына ошол суроолорго мен бүгүн жооп берип көргөнгө аракет кылайын. Азия парк таксопаркы болгону 2% төлөм менен сиздерди кызматташууга чакырат. Азия паркка туташып, Россиянын бардык шаарларында жана Кыргызстанда иштесеңиз болот. Лицензия, камсыздандыруу полис сыяктуу кагаздарды мекеме өзү бүтүрүп берет. Диспетчерлер күнү-түнү сиздер менен байланышта болот. Тапкан акчаңызды өзүңүздүн банктык картаңызга ошол замат чыгарып алсаңыз болот. Кирешени асмандан күтпөй Азия паркка азыр катталыңыз. Сизди көптөгөн байгелер жана бонустар күтүп турат. Баса менин атыман катталгандарга иш башы кылып, мекеме өзү 500 рубльды тиркемеңизге салып берет. Жооп бирөө эле. Ал биздин акылсыздык. Чыгаша менен кирешенин айырмасын санабаган аңкоолук. Биздин башкаруу ыкмабыз үйүндө үрүп чыгаар ити жок кедейдин дүңгүрөтүп той бергенине окшош. Тоо терин айтканда, биздин өлкөдө акылга сыйбаган зыянкеч мекемелер өтө көп. Өлкө байлыгынын көбү мына ошол бекерпөз мекемелерди бакканга коротулат. Биз бул жолу өлкө байлыгынын берекесин учурган, элдин бейпилдигине жолтоо болгон артык баш мекемелерди мамлекеттик маалымат каражаттарынын мисалында көрсөткүбүз келди. Тиши бүтүндүн ичи бүтүн. Анткени тиши бар адам каалагандай тамактанат, шартылдап жүрөт, жаркылдап күлөт. Москвадагы боордошторго ваш стоматолог медициналык борбору кызмат кылууга даяр. Тишиңизге пломба коюу, имплант кадоо, брекет кадоо, тиш салуу, тиш алуу кызматтарын сунуштайт. Андан сырткары урология, гинекология бөлүмдөрү да бар. Дареги Москва шаары, Лухмановская метросу, Светозорская 32. Тишке сиз кам көрсөңүз, тиш сизге кам көрөт. Ыдырыс Исаковдун атынан барсаңыз, тиштериңизди 20% арзандатуу менен даарылап беришет. Анткени карындын майындай салаңдап, элдин башына жүк болуп отурган тармак деп эч тартынбай эле мамлекеттик маалымат каражаттарын, то есть журналисттерди атасак болот. Маселен, УТРКда азыр 750 адам иштейт. Ошол 750 адамды багууга Кыргыз өкмөтү жыл сайын дээрлик 397 миллион сом коротот. Бул 400 миллион сом дегенди билдирет. ЛТРде 289 адам туруктуу эмгектенет. Ошол 289 кызматкерди багууга казынадан жыл сайын 139 миллион сом коротулат. УТРКдагы 750 адам, ЛТРдеги 289 адам эртеден кечке бийликке жаккан гана маалыматтарды даярдоо менен алектенишет. Маданият министрлигинин жобосунда бул мекемелер маалымат, маданият жана туризмдин туруктуу өнүгүүсүн камсыз кылууга милдеттүү экени так жазылган. Эми Маданият министрлиги колундагы олчойгон ресурсу менен жобосунда жазылган миссиясын кандай аткарып жатканын аңдап көрөлү. Алган акчасын актап жатабы жокпу, ага анан баа беребиз. Сөздү алгач мамлекеттик маалымат каражаттарынан баштайлы. УТРК менен ЛТРдеги туруктуу иштеген кызматкерлердин жалпы саны 1039 адам болот. Ошол эки мекемедеги 1039 адамды бир жыл багууга жалпысынан 536 миллион сом коротулат. Эми салыштырып көрөлү. 400 гана туруктуу жумушчусу бар Шоро компаниясы бүт Кыргызстанды мыкты таза суу менен камсыз кылгандан сырткары ондогон миллион сом салык төлөп, мамлекеттик казынаны байытып жатат. Мамлекет мектеп, бала бакча, жол салгандын ордуна, айылдарга таза суу чыгаргандын ордуна ошол КТРК менен ЛТРди байырлаган миңдеген бекерчи журналисттерди багууга жыл сайын 1,5 миллиарддан ашык акчаны коротуп келатат. Жылына 397 миллион сомду сүлүк курттай соруп отурган КТРКны азыр ким көрүп жыргап атат? УТРКнын YouTube каналына болгону 562 миң адам катталган. Өзүнүн биринчи канал экенин дайыма баса белгилеп көрсөткүсү келген УТРК интернет заманында YouTube, Instagram, Facebook сыяктуу социалдык тармактарда Азаттык, Суперинфо, Тез кабар гана эмес, Орусияда жатып алып жалгыз эмгектенген Санжар Калматайдан дагы артта калган. Экинчи ири мамлекеттик телеканал бизде ЛТР болуп саналат. Чын-чынына келгенде ЛТР короткон каражаты, ээлеп отурган имараты жана анда иштеген кызматкерлеринин саны жагынан эле ири болбосо, камтыган көрүүчүлөрүнүн саны жагынан качан эле ири болбой калган. Маселен, азыр эл теледен алыстап кеткен. Телевизор үйдөгү маанилүү буюм эмес, тек гана сувенирге айланып бараткан заманда жашап атабыз. Азыр адамдар телевизорду чөнтөгүнө салып алып жүрөт. Мына ушундай мобилдүү интернеттин заманында мамлекеттик казынадан жылына 139 миллион сом алып, 289 адам тыным албай иштеп аткан
ЛТРдин маалымат жана маданият деген 2 YouTube каналынын катталуучуларынын баарын башын кошуп санасаң 450 миң адамга жетпейт. Ошол эле учурда чакан жамааты менен мамлекеттен бир тыйын албай иштеген Тез кабар, Санжар Калматай, Азаттык, Суперинфо сыяктуу маалымат булактары ЛТРди эле эмес, УТРКны кошуп чаңында калтырып кетишкен. Эми баарыбыз өзүбүзгө өзүбүз суроо берип көрөлү. Жылына 397 миллион сом жумшап, КТРКнын бийликти гана мактаган маалыматтарын көрүү бизге ушунчалык зарылбы? УТРК жаңылыктарды чыгарбай калса эле Кыргызстан кулак мурун кескендей маалымат сабалга түшүп калабы? Же кыргызстандыктардын бейпил жашоосуна ЛТР эмне кызмат кылып берип атат? ЛТРди бакканга жыл сайын 139 миллион сом короткондун ордуна аны жаап салып, ал акчага жок дегенде бир айылдын таза суу маселесин толук чечип салса болот. Азыр Кыргызстанда 100 орундуу балабакчанын курулушун максимум 30 миллион сом деп бааласак, бир ЛТРди бир жыл бакканга кеткен каражатка 4-5 балабакчаны чек-чейтип куруп салсак болот. ЛТР менен КТРди бакканга кеткен бир жылдык суммага бир жылда 20 балабакчаны бүтүрүп, 2000 баланын бакчага баруу бактысын ачып койсок болмок. Эми КТР менен ЛТРди бери коюп, андан башка дагы аппендицит телеканалдарды кантип багып атканыбызга назар салып көрөлү. Биз Кыргызстан маалымат коопсуздугунан ушунчалык коркобузбу же жашообуз жалаң маалыматтан турабы? Иши кылып биздин бийликке КТРК менен ЛТРдин мактаганы аздык кылат экен. Ошондуктан Пирамида, 5-канал деген телеканалдарды дагы улутташтырып, өз башыбызга өзүбүз ашыкча жугартып алганбыз. Бакиев бийликке келип 5-каналды улутташтырып алган. Аны кууп кетирген убактылуу өкмөт Бакиев чесинен эле Пирамида телеканалын улутташтырып, мамлекеттик мүлк фондунун карамагына өткөрүп берген. Бул 2 канал тең улутташтырылгандан бери карындын майындай салаңдап, мамлекеттик казынага ашыкча жүк болуп келатат. Азыр Пирамидада 73 адам эмгектенет. 5-каналда 76 штаты бар. Бул 2 телеканалды багууга мамлекет жыл сайын 20 миллиондон 40 миллион сом коротот. Бирок казынаны калпып жеген мамлекеттик маалымат каражаттары ушу менен эле чектелбейт. Республикалык телеканалдардан сырткары аймактык телеканалдар дагы бар. Алар азыр мурдагыдай Нарын ТВ, Баткен ТВ болбой, облустук медиа борборлор деп аталып калган. Буларда салык төлөөчүлөрдүн эсебинен тамактанышат. Мисалы, Нарын медиа борборунун YouTube'дагы каналына болгону 22 миң адам катталган. Бир күн мурун чыгарган маалыматын болгону 300 адам көргөн. Ушул 300 гана адам көрө турган жаңылыкты чыгаруу үчүн Нарын медиа борборунда азыр 30 адам иштейт. Ошол 30 адамдын айлыгы, байланыш, транспорт жана коммуналдык чыгымдарын кошуп санаганда бир жылда кеминде 10 миллион сом коротушат. Ал эми Баткен медиа борборунун YouTube'да 30 миң катталуучусу бар. Мында да 30 чамалуу киши эмгектенет. Ошол 30 киши убара тартып, президент жаңы мыйзамга кол койду деп чыгарган жаңылыгын бир күндө болгону 2 миң адам көрүптүр. Буларга деле бир жылда ошол 10 миллион сомдон ашыгыраак акча бөлүнөт. Ал эми Жалал Абад медиа борборунун YouTube'да 62 миң катталуучусу бар. Алардын Бишкек каттамындагы айдоочулардын абалы деп аталган эң популярдуу жаңылыгын бир күндө болгону 2 миң адам көргөн. Ага болгону 8 адам пикир жазыптыр. Булардын дагы 30дай штаты бар. Бир жылда 10 миллиондой чыгымы бар. Талас медиа борборунун YouTube'да болгону 16 миң катталуучусу бар. Бир күн ичинде бул каналдын жандуу концерт, жагымдуу маанай деген берүүсүн болгону 680 адам көргөн. Буларда деле окшош абал. Ысык көл медиа борбору деген дагы телеканал бар. Алардын Ысык көл медиа деп аталган YouTube каналына болгону 38 миң адам катталган. Бир сутка ичинде Ысык көл жаңылыктарын болгону 2200 адам YouTube'дан көргөн. Ал эми мурдагы Сары Өзөн Чүй телеканалы азыр СТВ болуп өзгөрүптүр. Кыргызстандагы эң ири облустардын бири деп саналган Чүйдүн СТВсынын YouTube каналында болгону 16 миң катталуучусу бар. СТВнын бир күн ичинде эң көп көрүлгөн жаңылыгы жол боюнда бензин саткандар текшерилди дегени болуптур. Аны бир күн ичинде болгону YouTube'дан 1200 катталуучу көргөн. Электр энергиясын үнөмдөө маанилүү деген жаңылыгын 2 күндө болгону 91 адам көргөн. Мындан сырткары Ошто Ынтымак медиа деген дагы телеканал бар. Ал телеканалды 2010 жылдагы жаңжалдан кийин нөлдөн баштап батыш каржылоо ачып берген. Аймактык телеканалдардын эң эле ийгиликтүүсү ушул. YouTube'да 130 миң катталуучусу бар. Булар даярдаган маалыматтардын ичинен бир күн ичинде эң көп дегенде 10 миң адам YouTube'дан көрөт. Ушинтип 7 облустагы 7 медиа борборду жана ага караштуу 7 облустук гезитти бир жыл кармаганга мамлекеттик казынадан жыл сайын кеминде 100 миллион сом каражат коротулат. Мамлекеттик маалымат каражаттарын жабуу тууралуу демилгелер ар кандай аянтчаларда буга чейин деле айтылып келген. Бирок бийлик жана бийликчил позициядагы адамдар мамлекеттик телеканалдар жабылса,
маалыматтык коопсуздукка доо кетет деген жүйөнү бетке тутуп чыга калышат. Бирок секунд сайын жаңыланып турган ылдам интернеттеги маалымат заманында бул мекемелер иштеп чыккан маалыматтарга элдин суроо талабы суз экени алардын интернеттеги көрүүчүлөрүнүн санынан ачык көрүнүп турат. Биздин маалыматтык саясатка короткон чыгымыбыз ушуну менен эле чектелип калбайт. Эсептей келсең 2000 нускага жетпеген, кайра иштеп чыкмайынча даарат кагазга дагы жарабаган облустук жана республикалык гезиттерибиз дагы бар. Ошол гезиттерде ондогон журналисттер убара болуп, бирдемелерди жазып, жарыялап жүрүшөт. Окуя болгондон кийин 6 күн кечигип, ачыган салаттай айныган жаңылыктардын бетине кармап, жаман арында ошол гезиттер дагы өздөрүн маанилүү сезишет. Ошентип азыр Кыргызстан эл баккан эмес, чиновник, журналист баккан мамлекетке айланып калганбыз. Жалпысынан алганда Кыргызстан ошол маалымат саясатын эле баш аягы 1 миллиард сомдой акчаны чачып отурат. Кыскасы биз миңден ашык журналистти өгүздөй кылып багып атабыз. Же семирип этин сатайын десең журналист өгүз болуп өгүз эмес, саап сүтүн ичейин десең журналист же уй эмес. Жок, алар президентти мактап, өлкөнү мактап, жыргатып атат дегенге дагы ооз барбайт. Чын эле журналист болуп, элдин көйгөйүн, өлкөдөгү туташ коррупцияны көзгө сайып көрсөтүп, калың элге жагып атат дегенге дагы тил бурулбайт. Негизи дүйнөдөгү эң бай мамлекеттер журналист бакканга дээрлик тыйын коротпойт. Бардык акыл эстүү мамлекеттерде журналисттер өз оокатын өздөрү кылышат. Мойнунан байлаган итке окшоп, кожоюндун колун карап отурбайт. Ошого жараша эркин болушат. Журналисттин эркиндиги маалыматтын тазалыгын камсыздайт. Эркин журналисттер гана элге, өз аудиториясына кызмат кылат. Эркин журналист гана эрдик кылат. Эркин журналист гана коррупцияга каршы чыгат. Чиновниктердин уурулугун, туташ тууганчылдыгын ачык айтат. Эркин журналист гана сөздүн тазасын айтат. Элдин көзүн ачат. Ошондуктан мамлекеттик телеканалдарды эч ойлонбой, ушул замат жоюп, алар отурган имараттарды ижарага берип салсаң, эч ким андан зыян тартпайт. Азыр мамлекетке жүк болуп, казынаны келемиштей кемирип аткан журналисттер ошол эле имараттарды өздөрү кайра ижарага алып, өлкөгө пайда келтире баштамак. Мындай тажрыйбаны буга чейин Монголия жасап салган. Монголдор мамлекеттик маалымат каражаттарын эч ойлонбой туруп жоюп салышкан. Анда монгол эли жоголуп кеткен жок. Монгол эли маалыматсыз калган жок. Тескерисинче өлкөдө сөз эркиндиги орноду. Журналисттер арасында атаандаштык пайда болду. Биринен бири өтүп мыкты чыкты. Ал реформадан өлкө казынасы байыды. Эл утту. Журналисттер эркиндикке, калыс атаандаштыкка чыкты. Журналист бакканга короочу каражаттар өлкөнүн андан башка зарыл көйгөйлөрүн чечкенге жумшалып баштады. Негизи эле ноокаттыктарга КТРдин жаңылыгы керекпи же ош ноокат жолунун тегиздиги керекпи? Бишкектиктерге 5-канал берген маалымат керекпи же көбүрөөк мектеп керекпи? Оштуктарга ЛТРдин журналисти керекпи же автотыгынсыз жол керекпи? Жаңы конуштарга таза суу керекпи же пирамида зарылбы? Бизге Баткен ТВны баккан жакшыбы же Баткендеги чек араны зым менен тосуп алган жакшыбы? Мен азыр телеканалдардын күнүмдүк гана чыгымдарын болжолдуу болгондо дагы ашырып эмес, мүмкүн болушунча азайтып, минималдаштырып санап бердим. Бирок журналист болуунун чыгымдары муну менен эле чектелип калбайт. Журналисттер колдонгон профессионалдуу техникалардын баалары доллар, евро менен саналат. Ошентип, телеканалдардын техникалык базасын чыңдоого дагы маал менен миллиондорду чапчыган тендерлер жарыяланып турат. Андан сырткары телеканалдардын карамагында турган базар баасы 50 000 сомдук Жигулинин 1 жылдык ремонту ошол Жигулинин өз баасынан ашып кеткен учурлар кадимки көрүнүш экени айтылып жүрөт. Азыр кыргыз билермандары мамлекеттик маалымат каражаттары тууралуу сөз башталганда эле маалыматтык коопсуздук деген сөздү бетке кармап чыга калышат. Бирок Кыргызстанда бийлик 3 жолу төңкөрүш жол менен алмашты. КТР болуп, ЛТР болуп, ошол 3 төңкөрүштүн биринин дагы алдын алып кала алган жок. Нааразылыгы кызыл чекке жеткен элдин оюн бура алган жок. Мактаган УТРКбыз өлкөдө оор окуялар болуп аткан учурларда эфиринен симфониялык оркестрдин концертин, Уркуя же Кызыл алма сыяктуу эски кинолорун коюп, өздөрү башын кумга тыгып жатып алганына кыргыз эли далай жолу күбө болгон. Баткендеги кыргыз-тажик конфликтинде да кыргыз тарапка кадимкидей аскерди кол салуу болгонун, конфликтке тажик аскерлери өздөрү катышканын биз жамандап кууп жиберген Болот Темиров документалдуу ийгиликтөө кылып жооп берди. Мамлекеттен миллиондогон акчаларды соруп отурган мамлекеттик маалымат каражаттарыбыздын бири дагы адекваттуу ошол окуяга баа бере алган жок. Кыскасы, КТРКбыз УТРК болуп аты өзгөргөн менен азыр деле курч окуяларды коркпой көрсөткөн телеканал болуп кете алган жок. Согушта жоголуп, тынч кезде баатыр болуп чыга калган мамлекеттик маалымат каражаттарын миллиондогон акча менен бага берүү кыргыз элине ушунчалык
зарылбы, билбейм. Ошондуктан мен Кыргызстанда мамлекеттик маалымат каражаттарынын бирин койбой жоюп салууну сунуштайм. Мамлекет КТР, ЛТР жок эле аз гана акчага чакан жамааттарды тендер аркылуу жалдап алып, буйрутма менен иштетсе дагы маалымат саясаты сынынан бузулбайт. Азыркыдан жакшы болушу мүмкүн, жаман болбойт. Кыргыз эли ким мекенчил, а ким тек гана чырмоок, жулуп салчу, отоо чөп экенин аңдап алыш керек. Ошондуктан, жыйынтыктап айтканда, жарымы жалган, жарымы чын жаңылыктар менен жарытпаган мамлекеттик маалымат каражаттарын элдин эсебинен багууну прогрессти чаңган, калыс атаандаштык мыйзамын таңган сабатсыздык деп баалайм. Анткени Кыргызстан күйлүү, күчтүү, жапжаш журналисттерди баккандан мурун кечиктирилгис чараларды талап кылган миңдеген социалдык көйгөйлөрүн чечсе, бийлик эч кандай пиарга, рекламага таянбай эле популярдуу боло бермек. Бар болуңуздар.